Dilgir деп аталган мобилдик тиркемени уюлдук телефонго акысыз көчүрүп алууга болот. İçinde bir top bölümdür var. Okutuu kırgız jana orus tilinde жүргүзүлөт. Ошондой эле программада дүлөй балдар үчүн жаңдап сүйлөө аркылуу кошумча түшүндүрүү функциялары камтылган. Биз бул ошо мобилдик тиркеменин иштеп чыгышынын себеби ушул жылы ушул жылдын башында пандемиянын кесепеттери жою үчүн UNICEF менен PRO-нун колдоосунда кулак укпаган угусу начар балдар үчүн ушу мобилдик тиркемени иштеп чыгууга алар колдоо көрсөтүп, биз ушу мобилдик тиркемени кыргыз жана орус тилинде иштеп чыктык. Аталган тиркеменин ишке киришине 2 гана жума болду. Ошентсе да Кыргызстандан жана Россиянын айрым шаарларынан көчүрүп колдонуп жаткандардын саны күндөн-күнгө өсүүдө дешет аны иштеп чыккандар. Тиркеме бир нече бөлүктөрдөн турат. Атүгүл балдардын кабыл алуусуна оңой болсун үчүн оюндар да камтылган. Тамгаларды чогултуп, сөздөрдү түзүү же болбосо сөздөрдүн маанисине жараша топко бөлүү менен балдардын кызыгуусун арттырууга багытталган. Бул жакта китепте болгон бардык маалыматты тапса болот. Алардан тышкары медиа сүрөттөр бар. Медиа сүрөттөр балдардын ар бир сөзгө маани берүүсүнө шарт түзөт. Ошондой эле медиа сүрөттөр сөздөрдүн үн коштоосу жана жаңсап сүйлөөсү менен камтылган. Андан сырткары тиркеме пандемиянын кесепеттерин жоюу үчүн балдардын үйдөн отуруп онлайн практика кылып туруусуна ыңгайлуу. Мектепке чейинки балдардын программасына ылайыкталып, окуу методикасы азбука жана кыргыз алфавиты китептеринин негизинде ишке ашкан. Бул проектте мен кыргыз тилине котордум, өзүмдүн методикалык сунуштарымды киргиздим. Бул дүлөй жана угуусу чектелген балдар үчүн гана эмес, бул жалпы жөнөкөй балдар үчүн дагы абдан ыңгайлуу мобилдик тиркеме болуп эсептелет. Мен өзүмдүн сабагымда дагы балдарга көрсөтмө катары колдонуп атам. Бул тиркемени дүлөй балдар үчүн атайын жалпы билим берүүчү жатак мектебинин тарбиялануучулары колдонуп башташты. Окутуучулар тиркеме дүлөй балдардын дүйнө таанымын кеңейтүү үчүн эң жакшы колдонма дешет. Тиркемени иштеп чыккандар кулагы укпаган адамдар менен аңгеме курууда кыйынчылыктарга туш болгон балдардын билим алуусуна өбөлгө түзүү максатын көздөшкөн. Ошондой эле ата-энесинин экөө тең кулак укпаган учурда бул тиркеме менен жаш балдар өз алдынча сүйлөөнү да үйрөнө алышат. Биз айткандай өткөн жылы жасаган мобилдик тиркемелерибизди балдар жакшы колдонуп атышат. Алар үйүнө кеткенде дагы, мисалы биз деген ар бир балага үйүнө китеп бере албайбыз да. Биздин балдарга дагы жагып атат, балдардын ата-энесине да жагып атат. Анан ата-энелер дагы келгенде сурашат, биз өзү дагы мыяктан бир жандоолорду, мындай дактилдерди дагы үйрөнсөк болот экен, кантип качететсек болот, кантип колдонсок болот деп. Мобилдик тиркемеде учурда дагы да толуктоо иштери жүрүп жатат. Толугу менен ишке киргенде адистер билим берүү министрлигине Кыргызстандагы бүткүл мектептерге жана бала бакчаларга окуу куралы катары сунуштоону пландап жатышат. Нуржан Султанбекова, Тимур Кудайбергенов, 7-канал, Бишкек.